Диабола, Андре деген сорттуру. Булар деген мындай кебетесинен окшош көрүнгөнү менен аз астан айырмасы бар да. Гортензия деген ушул экен да. Vanilla Fries деген сорту. Азыркы турушу 2,5. Бул да тоголок экен, а? Ооба, тоголок, анан өңү ачык сары болуп, күндө аябай сонун көрүнөт да. Абаны тазалайт, бирок именно өзү чыгарып бөлүп турбайт да. Абаны тазалайт. Гүлү чоңураак болуп, анан муну декоративный эмеде, ландшафтта колдонулуп келет. Бишкектин ичинде канча жыл болду иштеп атканыңарга? Бишкектин ичинде канча объекттей кылып койдуңар? Биз да ошо элдерге, багбандарга биз да чакырып кетмекпиз, ошо менен алек болуга деп. Үй салганда жанына хотя бы бир бак болсо дагы отурузуп койсок, кичине болсо дагы шаардын климатына, өзүбүздүн деле абанын тазаланышына кичине салым болот деп. Бул жанагы биз билген эле лиственницанын атайын ушундай кичинекей кылып штампка отурузулган формасы. Негизи лиственница өтө чоң болот да. Анан аны деген коробузга отургузуу өтө оор болгондуктан ушундай формасын табышкан да. Кооздугунан дагы айырмаланып келет, ар кандай формада болуп. Анан лиственница бул деген хвойныйларга кирет, бирок күзүндө жалбырагы саргайып түшөт. Хвойныйлардын ичинен жалгыз хвойный жалбырагы түшкөндөн. Жалбырагы саргайып калган ушул экен да. Ошондон түшүп анан кайра жазында ойгонот да. Бирок муну отургуза берсе болот. Кар түшкөнгө чейин. Ооба, бул деген горшокто болгон үчүн муну тээ кышка чейин отургузса болот. Бул Диабола Деор, Лютеус, Диабола, Андре деген сорттуру. Булар деген мындай кебетесинен окшош көрүнгөнү менен аз астан айырмасы бар да. Андре мисалы кичине ачыгыраак кызыл болсо, Диабола ошонун жанында эле темныйраак болуп турат. Лютеус сары жалбырак. Булардын бийиктиги 1,5 метрге барат. Муну деген көбүнчө тоголок форма кылып, кесип, кооздук бериш үчүн алышат. Булардын баарын кыркып форма берсе болот. Мындан еще жанагы изгородь кылганга, жиш отургузуп, форма берип изгородь эметкенге да жакшы жарайт да ошол өсүмдүктөр. Жандагы можжевельниктин сорту. Можжевельник Strictus деген сорт. Бул башка экен, а? Бул башка сорт ооба. Эмне деген сорт? Strictus деген сорт. Бийиктиги 2,5 метрге чейин барат. Анан бул пышный болуп өскөнгө көбүнчө муну алып тоголок форма чыгарам дегендер алып колдонушат да. Мындан да тоголок форма чыгарса болот, а? Чыгарса болот ооба. Анан мунун бийиктиги 2,5 метр өтө бийик болбойт. Жапысыраак керек дегендер ушуну тандашат. Жанындагы бул гортензия. Гортензия деген ушул экен да. Vanilla Fries деген сорту. Көбү жактырган, көбү сүйгөн, эң биринчи чыккан сорттордун бири да. Гүлдөрү аябай кооз болуп эметет. Бул кайсы маалда гүлдөйт? Бул азыр июньдун ортосунда гүлдөп баштайт буюрса. Июньдун ортосунда. Июньдун ортосунда гүлдөйт, анан кийин ошол гүлү где-то октябрдын акыры күн сууктаганга чейин турат. Гүлдөп тура берет. Бир гүлү туруп, анан ошо күн сууктагандан кийин күрөң болуп солуп бүтөт да. Ага чейин бир гүлү улам өңүн өзгөртүп, погода өзгөргөнгө жараша, могу суук күндөрдүн узардыгы эмеси, узундугу, кыскасы алмашканга жараша гүлдөрү да өзгөрүп түсү. Анан акырында курап түшөт. Ошого өңүтүсү ошого карата өзгөрүлүп турабы, э? Ооба, ошондой гүл. Туянын түрлөрү экен булар, э? Можжевельник, туян тоголок сары түрү, тигил наркы можжевельниктин сарысы, голубой можжевельник сортторунан кетет да булар баары. Мына могу жерге бир тоже бир колго жасап койгон елкадай болгон. Бул ель коника, Glauca коника деп айтылат, эң карликовый сорттордун бирине кирет. Елкалардын карликовый сортторуна кирет. Мында жылдын өсүшү ашып кетсе 5 сантиметр өсөт. Негизи 4 метрге жетет бийиктиги. Бирок жылына 5 сантиметр өскөн үчүн мындай жай-жайдан барып ошол размерге жетет да. Анан бул азыр жумшак болуп турганы эмеси. Жаңы чыкканы ушинтип жумшак болуп турат, анан уже кичине убакыт өтүп катып баштаганда обычный елкадай эле катуу болуп калат. Жаңы чыкканда ушинтип жумшак болуп. Ушул кезинде канча сом азыр бул? Азыркы турушу 2,5. 2,5, а? Ель нидиформис деп айтылат, карликовый ель. Мунун бийиктиги бир 80 сантиметрге барса, ширинасы 1 метр тегерегинде болот. Жалпак подушечка сыяктуу өскөн елка да. Булардын эми баардыгы эле биздин короого, кичинекей участокко ылайыкташылган өсүмдүктөр. Елканы жакшы көрүп, бирок короосуна отуруза албагандар бар да. Короосу тар болуп, жана ошондойлорго альтернатива кылып ушундай сорттор чыгарылган да. Жанында тургандагы туя, Мириам аябай кооз сорт болуп саналат. Бул да тоголок экен, а? Ооба, тоголок, анан өңү ачык сары болуп, күндө аябай сонун көрүнөт да.
Анан бунун өсүшү жай болгон үчүн бул өзү эле мындай плотный шарик болуп өсөт. Кээ бир сорттор бар, бат өсүп кетет да. Аларды мындай кайчы менен кыркмайынча кээде жакшы шарик көрүнбөй калат. А бул өзү эле жай өскөнгө өзү эле шарик формасында өсүп, кыркуунун деле кажети жок. Тетиги кичинекей елкалардын баасы канча бир челеги? Нидиформистер бул кичирээк 2,5, мындан кичирээк размери бар 1400 алар. Могу турушу алдыгы 2,5 экен. Бул турушу 2,5. Сон. Бул эми тиги огороддогу чөптөрдө эле бар тамашалап болуш керек, кайра эле. Ошондой эле көрүнөт экен, мындай карасаң, мындай огороддо өскөн. Муну да сатабы деген бир ошентип турулат экен да. Негизи эми жана эле бир эмеге клиентке айтып кеттим эле. Айтып атпайбы, менде коромдо бар эле, мен мунун баарын алып ыргыттым дейт. Силер каяктан алып келип сатып атасыңар? Мен айтып атам, байке, муну деле ошол тоодон бу эмеден алат да, селекционерлер. Бир кооз өсүмдүк көрүп калат, анан көбүнчө дикий формасы чоң болсо, короого отурусканга кичинекей кылам деп ар кандай өсүмдүктөр менен кыйыштырып отуруп, жаңы сорт чыгарат да. Компактныйраак. Ошон үчүн тоодо өскөн эмелерге окшошуп кетет. Анан кээ бирөө туура эмес түшүнүп, тоодон эле касып келип алып кымбат сатып атат деп да ойлошот да. Ал туура эмес. Бул баягы чаңдаштырылып, ортодош бир чыккан бир сорт да. Селекционерлердин иши. Бул деле могу можжевельник деп атабыз, ошо арчанын эле эмелери. Бизде тоодо өскөн арчанын эле кичинекей формалары да, ар кандай сорт чыгарылган. Кээ бирөө келет, мунуңар кымбат экен, мен тоого барып эле касып келип отургуза албаймынбы, бекер эле депчи. Гүлзада айым, жанагы күгүзүп аткан биз кадимки арча кайсынысы? Бар эле ошол да, туурабы? Андай арча жок. Күгүзчө биз күгүзөбүз го атайын жыт чыгарганда. Жок, негизи ал арча башка. Ал биздин бул жакта өскөн, тоодо өскөн арча да. Башка арча, силер европейский күгүбөйт. Анын жыты. Буларды күгүзсө болот, бирок бул анчалык ага окшош жыт бербейт. Биздин арчага окшош жыт бербейт. Кичине хвойныйды күгүскөндө любой хвойный жыт болот, бирок берки биздин агыс арчадай болбойт. Толугу менен ага окшпойт жыты. Демек бул ким күгүзүп эметип үйгө арча алам десе, бияктан эмес, бул эми жок кооз кылып өстүргөнгө экен да. Алар уже тоодон чогулуш керек экен. Булардын дагы бир ошо эме жери бар. Тоодон мисалы биз арчаларды кармаганда жыттанат да алар. Өзү эле жыт чыгарып турат. Мындай тирүү кезинде элечи. Булардын көбүнүн жыты жок. Жыты жок, э? Жок. Бир 2-3 варианттын жыты азыраак бар, бирок көп эле жыт чыгарбайт. Абаны тазалайт, бирок именно өзү жыт чыгарып бөлүп турбайт да. Абаны тазалайт. Бактерия ар кайсы эмелерден тазалап, абаны жакшы кылып турат. Бул жерден айтып бере турган нерселер барбы дагы? Кошумчалап. Жакта му сары чөптөрдү. Сары чөп. Бул дагы ошо декоративный чөптөрдүн злаковыйлардын түрүнө кирет. Фонтанчик сыяктуу формада өсөт. Атайын жа ракарий, клумбаларды кооздоп, мындай көрк бергенге, өңүн ачканга колдонулат да. Көбүнчө эле эмеде жалаң эле жашылды катардан отурузуп кете берсек, бир өсүмдүктүн жанында бир өсүмдүктүн эмеси көрүнбөй калат да, формасычы. Ошон үчүн жашыл, көк, сары кылып аралаштырганда биринин бири көркү ачылып, формасы ачылып, эмеси кооз көрүнөт. Ошон үчүн да колдонулат ар кайсы цветтери. Бул бизде Бишкекте ушундай оору менен ооруйм, ушундай для целебных целей деп туруп, бир кайсы көбүнчө тандайт? Ошондой бир суроо болсунчу. Жок, бизде андай целебный жок, андай кылганга целебный чөптөр жок. Жыт атайын ушундай жыт чыксын дегендер жок, э? Негизи абаны тазалап, мындай короого отургузуп, азыр загазованность көп болуп кетпедиби? Туялардан забор кылганда кадимкидей ошол территориянын ичинде абасын тазалайт. Тазалап коет, э? Абасын тазалайт. Всё равно кислород көбүрөөк эметет да. Зыян эмелерди алып, кислород көбүрөөк выделяться этип тазалайт. Ар кандай микробтордон, бактерияларды тазалачу эмеси бар өзүнүн, касиети бар хвойныйлардынчы. Бирок именно мындай дарылык катары колдонулган булардын арасында жок. Эми дарак, мен билбейм, бирок багбанчылыктын иши негизи дарактын өзү кызматы ошо да, аба тазалап, аба чыгарып турган, э? Көбүнчө эле өсүмдүктөр негизи күндү талап кылат да. Көлөкөдө бир саналуу эле өсүмдүк өсөт да, ошол ичине ошо хоста кирет. Астильба деген гүл бар, тигил жакта турган. Ошолар бактын алдын көбүнчө. Кээ бир жерде мисалы чөп деле өспөй калат. Газон эксе, газон деле өспөй калат. Ошолордун ордуна ошо хосталарды, мындай астильбанын түрлөрү бар, бул да гүл ачат. Розовый гүл ачканы бар, ак гүл ачканы бар. Хостанын да ар кайсы түрлөрү бар, бул жакта көрүп кеткендей. Жашылы бар, голубой, бул жакта ак сызыгы менен, сары сызыгы менен. Ушулар ошо көлөкөнү хоосточу өсүмдүктөр болуп саналат. Көзгө сразу эле илинген могу чупа-чупска окшогон гүлдөр бар экен. Фиолетовый. Фиолетовый. Бул декоративный лук.
орусчасы декоративный лук, кыргызчасы пияз болуп калат го, кооздук үчүн жаралган пияз да. Ошентип эмеси эми бул пияздын негизи ооба пияздын гүлү болгон ушундай сорту да бул. Гүлү чоңураак болуп, анан муну декоративный эмеде ландшафтта колдонулуп келет. Мунун тамыры пияз да, луковица. Тамыры ооба луковица. Кадимкидей пияз. Ошол эле болгон ушундай гүлү чоң болуп чыккан сорту да. Багбанчылык менен алек болгондор могу ийне жалбырактуулар менен, арча менен деп коелу. Силерге биринчи чалып, маалымат алып, анан келсе болот экен, Негизи ооба, кээ бирөө короосун отургузам дегендер, короосунун размерин, көлөкөгүн, ошонун баарын билип алып, анан келсе бул жактан консультация кылып, айтып берип, кайсынысы жакшы болот, кайсы менен кайсыны отургузганда жакшы көрүнөт деп тандап беребиз. Негизи консультация кылып, кээде жеңилирээк дизайн деле кылып берип коебуз да. Бишкектин ичинде канча жыл болду иштеп атканыңарга? Бишкектин ичинде канча объекттей кылып койдуңар? Газон эмесин ушундай чөптөр менен. Негизи Бишкекте бул жакта ачылганыбызга 5-жыл болуп калды го. Анан мурун буга чейин деле иштеп келчү биздин эмелер чоңдорубуз. Болгону именно ушу садовый центрде ачылганыбызга 4-5 жыл болду. Анан азыр көбүнчө чоң крупный строительный компаниялар менен иштешебиз. Авангарддын көп объекттерин кылганбыз, Royal фирмасынын объекттерин кылганбыз. Ошо строительный компаниялар көбүнчө талап азыр ошолордо болуп атат. Көбүнчө алар үйүн бүтүргөндөн кийин ошо озеленениесин кошо кылып бериш керек экен да. Анан мындай частный домдорду да кылып калган учурлар болот. Ар ким арганда. Бишкекте көп азыр, Бишкекте көп, анан башка областьтарга да негизи алып кетишет. Бул жактан келип, атайын тандап алып кеткендер болот. Региондорго да алып кетет экен да. Анткени көлдө мисалы бар, кээ бир садовый центр филиалдары бар, а вот башка областьтарда жок. Ошон үчүн көбү бул жакка келип, бул жактан атайын ошо Таласка, Ошко, Көлгө, нарын баарын алып кетишет. Жакшы. Силерге рахмат. Чоң ушундай маалымат бергениңиздерге. Негизи аябай кооз жер экен. Бул багбанчылык негизи аябай бир чети пропагандада кылып келебиз. Ошол үй курулуп келатат канча. Ооба. Ошол эле кезде канча жаратылышыбыз мындайча айтканда кыйылып келатат. Силер ошону колдоп, ошону мындай жер жүзүн жашыл кылып келатканыңарга, өзүңөрдүн салымыңарды жасап келатканыңарга рахмат. Биз да ошо элдерге, багбандарга биз да чакырып кетмекпиз, ошол менен алек болгула деп. Сиздерге чоң рахмат, жакшы маалымат берип, негизи шаарда ушундай садовый центр бар экенин билбегендер көп. Айтсак, силерден башка да каякта бар деп сурагандар бар да. Негизи көп жылдан иштеп жүргөн садовый центрлер бар. Анан ошо мен да чакырат элем, үй салганда жанына хотя бы бир бак болсо дагы отургузуп койсок, кичине болсо дагы шаардын климатына, өзүбүздүн деле абанын тазаланышына кичине салым болот деп. Антпесе көп эле учурда азыр көп эле үй салат, брусчатка кылып туруп, азыраак газон себип коет. А газон деген анчалык абаны тазалап бере албайт. Ошон үчүн ийне жалбырактууларды, беркиндей бак дарактарды отургузуп кетүүгө чакырат элем да. Туура.